көрүп атасыңар. Жаңы жылыңар менен бардыңарды. Жаңы жылында башталышында эле жолборчулук өзүнүн айбатын көрсөтө баштады. Биз 7-чи чакырылыштын депутаттарына өтө жооптуу, кооптуу мезгилде келгенибизди мойнубузга алышыбыз керек. Өзүңүздөр көргөндөй, ааламдык жана аймактык көйгөйлөрдүн чордонунда ар кандай кооптуу чакырыктардын чордонунда мезгилинде бийликке келип отурабыз. Ошон үчүн биздин ар бир кабыл алган чечимибиз оңойго турбайт. Чечкиндүү чечимдерди кабылдаш үчүн бизде кайратмандык, дух керек. Бизде мекенчилдик, ошол эле мезгилде интернационалдык духту иштетишибиз керек. Биз тарыхтан көп эле сабак алдык. Мына айтып өтүштү, биз башка мамлекеттерге караганда тажрыйбабыз көбүрөөк. Айрыкча мен 10-жылдагы эле ушундай эл өзүн өзү башкарып калган, бийлик башкара албай калган мезгилди башыбыздан өткөргөн эл катары, адам катары мен айтып кетет элем. Ушул балдар жөндөн жөн өлүмгө башын сайып туруп калышты ошол мезгилде. Бийлик башкара албай калды. Мына ошол мезгилде чын-чынына келгенде жардам күтөт экенсиң. Мына ошондой жардамды биздин боордош казак элибиз азыр бизден күтүп атат. Бул элдин чыныгы мындай кызыкчылыгынан, элдин ошол мезгилдеги кырдаалынан биз тарыхта карап көрө турган болсок, революциялык кырдаал деп коет. Революциялык кырдаал эл мурдакыдай жашоону каалабай калат. Бийликтегилер мурдакыдай методдор менен башкара албай калган мезгил болот. Мына ошол мезгилде 10 секунд. Чет жактан келген күчтөр пайдаланып кетет дагы, элди кагыштырып коюп, өздөрү четке чыгып кетет. Мына ошол мезгилде карапайым калктын башына караң күн түшүп калат. Алар кайда кетип атканын, бийлик жок болгондон кийин кандай иш кылып атканын билбей калат. Талпа деп коет. Мына ошондой талпада эл өзү жабыр тартат, айрыкча карапайым эл. Эне катары ошол жерде балдардын өлүмүнүн келишкис адам катары биз тезирээк ошол жерде тынчтыкты камсыз кылууга жардам кол сунушубуз керек. Бирок менде бир сунуш бар. Ушул биринчи аскердик бөлүктөрдү жөнөткөндүн алдында биз медициналык жардам, анан гуманитардык жардамды да кошуп койсок ошого более гуманный болот беле деп атам да. Анан ошондой эле биз кичине кор. Убактыңыз бүтүп калды. Депутаттардан бир 5-6 Рахмат. Рахмат. Депутаттардан 5-6 барбай эле турсун ал жака биринчиден. Экинчиден мындай. Айтканыңыз эң туура. Мына азыр эле менде маалымат алдым мен. По всей Казахстане, в Казахстане принято решение о красной зоне террористической опасности по всей территории страны. То есть, силер айтып атпайсыңар, террористические действия аныкталып атабы, аныкталбай атабы депчи. Они уже приняли решение по всей территории страны о красной зоне террористической деятельности, опасности, то есть. Бул деген Казахстанда азыр өтө чоң мындай операциялар жүргүзүлөт да. Ал жерде действительно ар түрдүү террористтик уюмдар, ар түрдүү деструктивдүү күчтөр жанагы уюмдарга, топторго биригип алышып, чоң маселелер уже маселе пайда болуп атат. Ошондо биз сөзсүз түрдө башка мамлекеттердин колдоосу менен бирге өзүбүздүн күчүбүздү жөнөтүп, казак элине, казак мамлекетине жардам берүүгө милдеттүүбүз деп билем. Рахмат. Кийинки сөз Кадырбеков Нуржигит Кадырбекович.